Итак, боец в красных перчатках, в красном углу, весовая категория 61 килограмм, рост 180 метров, чемпион Кыргызской Республики по ММА, мастер спорта по боксу, команда Улы Кыргыз, Карагунча, ему 23 года, тренер Омурзаков Тынчтык, боец Омурзаков Султан, Хон Готыркой. Его соперник, боец из Узбекистана, весовая категория 61 килограмм, рост 170 сантиметров. Мастер спорта по самбо. Команда Коконхан, Узбекистан. Тренер Ходжа Акбар. Убайдулаев Джамидин. Жана кийинки беттеш кыргызстандык Султан Өмүрзак уулу жана Джамидин Убайдулоевдун ортосунда болмокчу. Албетте, ушул биздин спортчубуз тууралуу айта турган болсок, анда 23 жашта ММА боюнча Кыргызстандын чемпиону жана бокс боюнча спорт чебери экен дагы. Айта кетебиз, Улуу Кыргыз спорт клубунун тарбиялануучусу, анын башкы машыктыруучусу бул Тынчтык Өмүрзаков. Ал эми анын каршылашы бул Өзбекстан боюнча самбонун чемпиону Джамидин Убайдулоев 21 жашта, жана самбо боюнча ушул спорт чебери 21 жаштагы Джамидин Убайдулоевдун машыктыруучусу бул Хадия Акбар. Демек, мына ушул күрөшүгө басым жасайбы Джамидин Убайдулоев, же болсо биздин мына ушул Султан Өмүрзаковдун мыкты кубаттуу соккуларынан өзүнүн эсин жоготуп коет деп айткыч эле, мына эми өз биздин мекендеши Султан Өмүрзаков чыныгы боксун чебер экенин көрсөттү дагы. Буга чейинки мына ушул учурларда каршылашын бир мына ушул нокдаунга да кетирип коюуга мүмкүнчүлүк болгон, бирок мына ушул каршылашы самбонун чебер экенине карабастан аны мынтип бир тейкдаунга да алып барды, жана андан кийин мынтип эми өзүнүн үстөмдүгүн жүргүзүп өзбекстандык Джамидин Убайдулоевду бул жерде жеңип болгон. Бардык аракеттерин көрүп жатат, жана бул жерде Султан Өмүрзак уулу эми мунтуга болгон аракетин таштады дагы, мынтип кубаттуу бир соккусун дагы өткөрүп алды, жана андан ары мынтип эми каршылашын көздөй кубаттуу соккулар биздин мекендештин аткаруусунда орун алат, жана бул жерде эми беттешти андан ары улантууга. Бул жерде мына ушул Джамидин Убайдулаевдин машыктыруучулары токтотуп койгон. Демек, Султан Өмүрзак уулу бул жерде эми техникалык жеңиш менен жетти десек болот, жана Султан Өмүрзак уулу өзүнүн каршылашуусунан ишеничтүү түрдө жеңишке жете алды, жана Султан Өмүрзак уулунун бул жерде эми мына ушул колдоп келген достору, жакындары аны куттуктап турган чагы.